Assalamu alaikum tuğandar kandaysızlar, sizler menen bazar kabar etip kanal tuğandar. Sizlerge bugünkü valyuta kurs bağlarını körsetip beребиз. Jalalabad şaharынан tuğandar. Rubel көтөрүлүп калды tuğandar. Buyursanız körsetip беребиз. Sizler bolsa like кнопкасын басып коюңуздар, bazar айтып каналга подписаться кылып tuğandar. Өкмөт бектер лайктарды басабыз. Биз болсо мына жерден тартип көрсөтүп кетебиз tuğandar. Реклама боюнча кайрылам десеңиздер, ошол номерлер калтырабыз, ошого кайрылсаңыздар болот. ВТВ Байчым банк тургандар. Мына көрүп турганыңардай 96 болуп калыптыр. Калган көп банктарда 95 экен тургандар. Сиздерге рубль канча болгон жакшы комментарийга жазып кетиңиздер. Евразийский банкта да доллар 89.30, евро 93.50, рубль 96 буйурса 1:1 болот дейт.